Досум, могу мөмө жемиштердин арасынан бананды өлө эле жакшы көрөм да. Койчу, дос, сен дагыбы? Экөөбүздүн оюбуз бир турбайбы да. Мен дагы өлө жейм да банандычы. Негизи эркектин баары эле жесе керек. Калория күчтүү банандачы, витаминдери көп. Мен да укмуш жейм да банандычы, доке. Бирок ошол банандычы жей албайм да. Эми жесем эле ичим ооруй берет. Ооба, дос, бирок мен деле көп жебейм банан. Мындай бир кызыктай го, мындай балдырап элечи, көп жей бербейм. Эми ала алма эмес да, баягы кичинекей кезде монтип жеп жүргүдөйчү. Мен деле көп жебейм негизи бананды. Дос, акча берип турчу. Тетиги свет менен интернеттин акчасын төлөй кетиш керек эле, үйдөн берем. Азыр. 1000 сом эле бар экен, болобу? Буга болот эми, бирок светтикин төлөймүн же интернеттикин төлөймүн? Эй, свет төлө. Светиң болбосо каяктагы вайфай сенде, каякта интернет, туурабы? Телефонум бар да, бирдик менен кире берем. Ошо могу телефонуң өчүп калса, эмнеге заряддайсың? Светиң жок, кантесиң? Родбанк деген бар, досум, азыр Родбанк менен эле заряддап алам. Ошо Родбанкка чай кайнайбы? Жок. Анда светиң төлө. Туура, светти төлөш керек.